Мне буквально 10 секунд не хватило по моему проекту. Такое выступление я первый раз вижу. Очень индивидуальное выступление. Мне нужны ваши деньги, ваши инвестиции. Она, короче, просто хочет нас заинтриговать. Меня не пригласили, я бы хотел вот выступить. Я заслужил это, я думаю. Себя не продал, да? Эт, анан камыр керек. Эт, камыр, камыр, эт. Но при этом, если один мяч упадет на пол, они начинают заново. Экинчи, мен үч баланын атасымын. Она заставила нас открыть второй сезон. Три самых лучших кто у вас? Реалити-шоу «Бизнес Өкүл» по понедельникам в 22:15 на КТРК. Ай, могуну карасаң. Кечээ эле карагам маникюрүңдү. Маникюр эмес эми, карап. Татуажыңды да карагам да. Эми карап койсоң болобу, жалдыратпай. Эмнесин көрбөй жүрттүм, баарын эле билем да. С макияжем, без макияжа, со стрелками, без стрелками. Эми Атабеков менен түшкөн сүрөтүмдү карап кой деп атам го. Охо. Сүрөт эле эмес, Атабековдун менде өзүнүн номери да бар. Эмне, үйүн сатып атыптырбы? Жок, эй, экрандан башкача көрүнөт го. Жанынан көрсөң, ушунчалык сылык, жөнөкөй, сыпаа жигит экен да. Машинасын тарс этип сүзүп кеткенде. Мен тамакты карап келейин. Азыр сени без макияжа кылам, ай, катын, эй! Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Алып келдиңерби? Алып келдик. Силерчи, алып келдиңерби? Туй, унутуп калыптырбыз да, брат. Давай эртең, эртең ушул жерге, ушул убакка. Эртең, э? Эртең, унутуп калыптырбыз чын. Болуп турат, брат, болуп турат. Менде деле андай көп эле болгон. Ладно, эртең унутпагыла, э? Ооба. Все, давай. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Алып келдиңерби? Алып келдик. Унуткан жокпуз. Силер алып келдиңерби? Туй, бүгүн да унутуп калыптырбыз да, брат. Жигиттер, эмне тамашалашып атасыңар же кандай? Туура, чын унутуп калыптырмын. Эме. Же башкача сүйлөш керекпи? Жок, туура түшүндө унутуп калыптырмын. Чын, эртең, давай эртең точно алып келем. Эртең, точно. Точно алып келем. Унутпай. Унутпайбыз. Туура түшүнгүлө, унутуп калыптырмын чын. Унутпай. Ассаламу алейкум. Товар биз менен. Алып келдиңерби? Унутпай. Туй, окей, брат. Бүгүн да унутуп калыптырбыз да. Чын унутуп калыптым, туура түшүн, э? Сен эмне, мени менен тамашалашкан деп атасың? Жок, брат, туура Же эмне, ойлоп көрөйүн деп атасың? Жок. Бир аз серьезно бол деп сурандымбы сени? Жок, чын эле унутуп калыптырмын, брат, туура түшүн, э? Коюп турсаң, эмне көкмө көрүп атасың? Эмне болду? Туруп тур, жылбай ушул жерде. Эмне болуп кетти? Шеф, бере берет окшойсуз да товарды. Сен көк эмессиң, эмне менен ойлончу. Каяктан көрдүң разборкаларда биринчи товарды берген, акчасын сураган? Булар башкача болуп атпайбы? Кандай башкача? Ситуация башка болуп атпайбы? Ай! Шарик. Келсең? Дос. Сен сураган склерозтун дарысы. Ичип кой, брат. Анан эртең унутпай суранчы акчасын ала келчи, э? Ооба, эртең точно ичем, ичем. Ич, э, сөз. Унутпайм, эртең ушул Эркекче, убакта. Эркекче. Все, брат, сүйлөштүк, э? Ооба, эртең точно алып келем. Все, ишенем, жигиттер, давайте. Макул, макул. Давайте, жигиттер. Так, стоять, бутоно! Мен атпа, атпа, бир дос, баарын ала берме. Ма эчтеке кереги жок, жа карыз тетрадь чыгар, бол. Карыз тетрадь. Ооба, карыз тетрадь чыгар, бол батырактан. Мына, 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 мына. Да, Аза деген тап. Тап Аза бол. деген. Аза деген, чийип сал карызын Аза сенби, полностью. Эме, Аза эмес, мен Аза эмесмин, макул, чий макул. бол Аза дегенди. Мына, чийдим. Все, давай. Давай, Аза. Э, мен аза эмесмин дедим, мен аза эмесмин. Койчу, давай, давай. Эмне болгон күн? Эй, эмне болду, эмне болуп калды? Алып чык жа тетрадың, кара тетрадь алып чык. Мына, мына. Өчүрбөдүм мен баарын. Да, аза деп жаз кайра. А, кайра жазайын, Бол, да? бол, жаз. Азыр, азыр, азыр. Бир пачка тамекиде, Винстон XL серый, бол. XL серый, э? Давай. Ме, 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 ме. Жаздым. Все, давай. Давай, давай, аза. Э, мен аза эмесмин, э. Э, койчу. Давай, мен аза эмесмин. Давай, давай. Эмне болгон күн болгон бүгүн, э? Эй, бала, эмне болуп атат? Ушундай болуп атат, ата. Кандай болуп атат? Ажырашып атам. Жок, ажырашканыңды түшүнүп атам мен. Эмне болуп атат тиягы? Эмне болуп атат дейм? Окшошпой калып атпайбы? Вот именно, окшошпой атат, эй, көкме. Ажырашып атып, кайра эле ошо бирөөнүн сиңдисин алып атпайсыңбы, эй, көкме, делбе. Шаршенсиңби сен эмне? Просто кайненем жакшы адам да. А. Анан ошого көнүп алыптырмын. Вот она что деген. Кайненеңне дудукпу? Молодец қой, жашашты билем. Жакшы экен. Салам алейкум, эке. Капитан милиции. Ага. Каяка? А, мен жумушта болчумун, такси айтып. Биякта клиенттерим бар. Сөзсүз, азыр бир аз туруп кетпейсиңби? Эми эмнеге токтоттуңуз? Менде бүгүн майрам эле. Эмне майрам? Уулду болдум мен. А, куттуу болсун, байке. Эй, рахмат. Ошо кете берейинби? Шерик жок болот да кичине, мен менен бирден алып кетпейсиңби? Жок, жок. Балам жууп берейин, коем. Ама, байке, мен за рулем, жумуштамын. Коем, мен турам го, эмне эле шашып атасың, кел. Бирден алып үй эле кетесиң. За рулем кантип түшмөй элем, а? Эми бирден алып үй эле кетесиң, кел. Ана. Кел эми, ден соолук болсун. Бирдеке деп кой. Бек болсун. А, рахмат, э. О, жакшы, жакшы. Макул, кете берейин, байке, мен жок, жумуштамын да. Туруп тур, туруп тур, эми бирди алгандан кийин келем. Немесин түгөй кылып экинчисин да алып коелу, э. Бат эле азыр, шашпа. Бирден эле. Батыраак, э, байке, анда. Өлө шашып атам, чын, кишилер күтүп атат мени. Кел, давай, э. Макул. Давай, ден соолукта болсун, э. Болду эми, байке, кете берейин, э, мен, э. Ой, шашпачы, неме. Каяка эле шашып атасың? Мен турам го, мен жооп берем. Мен кишилерим турат да, күтүп атат. Кишилериң күтүп турат эми. Кел эми, мына акыркысын, э. Завершающий кылып коелу. Бирден алып жиберип туруп кеттиң, э. Батыраак, э. Давай, давай, давай. Кел. Ден соолукта бол, э. Давай. Болду, байке, кете берейинчи. Каяка? Эми мен айтпадым сизге, шашып атам, клиенттерим бар деп. Сен ичип алган окшойсуң. Байке, чогуу эле ичтик го, эми эмне болуп атасыз? Койчу. Үхүдечи. Ичип алып турсуң да, мас экенсиң. Жүр, наркологияга алып барайын. Байке, эми Эй, аракчыттан атпайбы? Ичип турсуң. Макул, макул, канча? Бер болгонун бер да. Штрафты билесиң да өзүң. Байке, бул жаман беспредел го, меңсем. Кете берейинби эми? Мейли эми. Ак жол, э? Рахмат, э. Давай, жакшы жетип ал, э. Макул, макул. 37. Ак Фит такси кетти. Нурик родной, туулган күнүң менен тосуп ал. Данияр, эмнени эле ойлонуп атасың? Мындай эле, жумуш. А мен билесиңби эмнени ойлонуп атам? Экөөбүздүн свадьбабызды ойлонуп атам. Буюрса, жайында үйлөнөбүз да, э? Ооба, буюрса. Эх, каяктагы свадьба? Үйдө стройка бүтпөй жатса, кичине күтө турса болот да. Эх, сонун болот, э. Мен ак көйнөкчөн, курбуларымдын баардыгы окшош кийинген. Сенин дагы досторуң окшош кийинишеби? Ооба, кудай буюрса. Каяктагы окшош кийимдер? Райондо болгону үч костюм бар дежурный. Калганы кандай кийинип келерин бир кудай билет. А, баса, кортежге канча машина чыгарабыз? Кортежге азыр санайынчы. Нурбектин Одиссей, Урматтын Фити, Стал атасынын Лексусун алып чыкса, Мараттын Гольф двойкасына ручкаларын тагып койсо, жакшы эле болуп калат экен. Алты-жети машина чыгат го. Жакшы. Айтмакчы, сен үйүңдөгүлөрдөн случайно угуп калбадыңбы? Калың канча бериш керек? Жок, ай. Биздин үй бүлөдө мындай нерселерге маани деле беришпейт. 300 000 деп кантип айтмак элем. Эми эл катары 100 000 берсем болсо керек, э? Ооба. Шмот, каяктагы 100 000? Мага 10 000 долларга сеп даярдап жатышса. Данияр экөөбүз башкача үй бүлө болбойлубу? Күндө 8де туруп, эртең менен чуркап, ден соолугубузду чыңдабайлыбы? Давай, буюрса, ошентебиз, э. Ооба, сага саат 8. Апам таң атпай 5те тургузуп, короз шыпыртканда ден соолугуң чыңдалат. Жан, жүрүп басып келбейлиби бир аз? Суукта ары бери бастырбай, кафеге деле алып кирип койсо болмок, шмот. Макул. Ай, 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 бир, эки, үч, Ленин берген күч. Бир, эки, үч, Ленин берген күч. Дети, Жума каякта жүрөт, кечигип атат. Айтпай, елки палки эме. Негизи эле кышында машина жок. Жаман экен, э? Ооба, машина болгондо резко резко отуруп кетип калдым. Ооба, блин, кичинекей кезде эле жакшы экен, ушул жерде эле туруп алып билесиң, тети меники, тети машина меники десиң. Ооба, болгон, болгон. Ошону айтпайсың, тети мерс меники да. Э, жок, ё, сен айтып тур, айт да. Анда тет жакта келаткан Volkswagen меники. Анда могу Хаммер меники. Э, фигня Хаммериң, тет жактагы келаткан джип меники. Ой, фигня эле джип экен го анын, э. Тети келаткан могу көк Хонда меники. Анын кичкей турбайбы, тет жакта ак АМГ мерс келатпайбы, мына, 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 ошол меники, мына келатат, э. Ё-моё, эй. Вообще болбой калды го, ё-моё. Сеники эле. Ооба. Младший лейтенант Мукасов, азыр сиз туура эмес поворот кылып, аварийный ситуацияны создавать этип, сиз күнөөлүү болуп калдыңыз. Эмне, мен күнөөлүүмүн? Кандай эмнеге мен күнөөлүүмүн? Могу белый мерс сеникиби, АМГ деп аткан? Ооба, бирок тамаша болчу да, байке. Аяктагы тамаша, жантан бери отуруп атпайсыңарбы, тиги машина меники, бул машина меники деп. Все, жүр, отделениядан сүйлөшөбүз калганын. Жөн туруңузчу, байке. Айтчы, тока. Тамаша эле болчу экен. Байке, жөн эле тамаша болчу. Байке, коюңузчу. Тамаша, тамаша болчу. Монуку болчу, байке. Байке, коюңузчу. Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер менен мен, Таңатар Акматов, кайрадан жаңылыктар түрмөгү. Баалары жеткиликтүү, ассортимент чоң, кыскасы, сунуштайм силерге. Ай, Тез сат деген аябай ыңгайлуу приложение экен. Издегениңдин баарын бир жерден табасың, эч жака чыгыштын да кереги жок. Сонун. Илгери базарга барып издечү элек эртеден кечке, азыр Тез сатка кирдиң, 5 мүнөттө алдың, все. Саткың келсе да, Тез сатка киргиздиң, 2-3 мүнөттө сатылып кетет. Ыңгайлуу, сонун, баарыңарга сунуштайбыз. Тез сат, тез ал, тез байы. Саламатсызбы, байке. Салам алейкум. Жумушка кирген, э? Ооба. Фамилия, атыңызды айтып коесуз. Канимет Каныбек Каниетович. Үй бүлөңүз, аялыңыз, балдарыңыз бар? Ошолордун да аттарын айтып кетсеңиз. Канайым аялым. Аялыңыз Канайым. Канайым. Кызыңыздын? Канымгүл. Канымгүл. Балаңыз барбы? Ооба. Аты? Каныбек. Каныбек. Мындай да, байке, биз сизди жумушка ала албайт окшойбуз. Эмнеге? Биздики мындай рекламный компания да, бизге отдел креативага алып аттык элек да элдердичи, а сиздики эми түшүндүңүз да. Көп балам бар бекен? Жок, байке, балаңызда деле эмес. Кыскасы, биз сизди ала албайт экенбиз да, мындай мен сизди вежливо эле айтайын. Возрастыңыз келип калыптыр. Возрастыңыз да келип калыптыр, биздики молодежный рекламный компания болгондуктан эч сизди ала албайт экенбиз, кечирип коесуз. Болуптур. Хорошо. Жакшы айтканда «мы вам перезвоним» деп эле бетке айтат турбайсыңарбы. Жакшы. Рахмат. Хорошо, байке. Кийинкисине кириңиз. Ассалам алейкум. Алейкум салам. Так, сиздин аты жөнүңүз? Мейис Михримбаев. А? Мейис Михримбаев. Михримбаев. Креативно. Байке, биздики рекламный компания, суу чыгарабыз да биз негизичи. Ошо суу чыгып аткан эле, ошого бир рекламный ролик ойлоп табыш керек болуп атат. Идеяларыңар барбы? Бар. Азыр эле келди. Элестетип көргүлө, сундук бар го. Сундук. Кадимкидей эле сундук. Кадимкидей. Эски кийим сийимдер салып коет го. Ошондой эле сундук. Сундук. Мындай бир сундуктун крышкасы ачылат. Крышкасы ачылганда силердин 0,5 бөтөлкөдөгү суу чыгат. Ошондо экөө кошулуп, суу Сундук. Суусундук. Суусундук. Суусундук, суусундук. Креативно, байке, креативно. Дагы идеяларыңар барбы или мы вам перезвоним, байке? Бар. Бағдар отурат, көчөдө отурат, сүйлөшүп, күлүп жаткан жерден асмандан сундук түшөт. Дагы түлөчөт да, чаң болуп, как бы эле жөтөлүп эле караса эле, сундук турган болот. Сундук. Э, бул эмне болгон сундук? Давайте ачып көрбөйлүбү дейт. Анан сундук ачканда ичинде жанакы суу турган болот. Биздин суу. Силердин суубу? Анан балдар: «Так, ошондо эмне болуп калат? Суу, анан сундук, сундук, анан суу, суу сундук болуп калат». Суусундук. Суусундук деп, анан баклажканын эмеси, рекламасы чыгып калат. Жакшы. Все, байке, теперь мы вам окончательно перезвоним. Мейис. Михримбаев. Мейис Михримбаевич. Рахмат, байке, күтөм. Если байке, болбой калса, идеямды алып кете берсем болобу? Алып кете бергиле идеяңарды. Все, рахмат, байке. Силердин идеяңар. Рахмат. Каяктагы эле бир кызыктуу адамдар келип атат. Алло, шеф, короче, идея бар, идея. Ооба, моундай болот: сундук турат жерде, сундук ачылат, анын ичинен биздин 0,5 суу чыгып келет. Эмне болот ошондо? Сундук, суу, суусундук. О, жарайбы? Конечно, байке, 500 доллар. Все, 500 долларов, конечно, мен, байке, конечно, договоримся. Че, не родные, что ли? Эх, байке, байке. Акыркы апталарда Бишкек дүйнөдөгү абасы кир шаарлардын сап башында келе жатат. Атайын орнотулган жабдыктар калаа тургундары дем алып жаткан аба нормадан бир нече эсе жогору кир экенин көрсөтүүдө. Ооба. Бул убакта көчөдө атайын Алло, Эрмек, кандайсың? Эмне кылып атасың? Бошсуңбу? Ооба, бош элемин. Эме, мен эртең эме, маникюрга бармакмын. Ошол сени менен акылдашайын дегем. Э, анан кандай маникюр жасайын дедиң эле? Бул маникюрдун салонду мындай кылат экен да. Алло, Эрмек, сен мени угуп атасыңбы? Ооба, угуп атам, угуп атам. А, все хорошо. Хорошо, Эрмек, мен аябай кубанычтамын сен мени уккан үчүн, сага чоң рахмат. Э, баары жакшы эле. Мен билесиң да, сен үчүн убактымды бөлгөнгө даярмын. Да, давай, до встречи, пока. Давай, пока. Ооба, тойго келгем азыр. Эми кыргыздарды билесиң да, саат 6га деп коюп, саат 8де, возможно, даже 9да келип калышы мүмкүн. Вообще, могу тойдун ээлерине таң калам. Кечигет деп билет, и бизди еще 5ке чакырып алат. Анан 2 саат эмне кыларыңды билбей, тупой болуп жүрө бересиң да. Ой, тамада, тойду баштабайсыңбы? Байке, саат 6 эле болуптур го. Ооба, 6га чакырып атып эле меймандарды. Байке, кыргыздарды билесиңер да. Эй, 6га деп коюп, 7де келишет. 1 саат бар да бизде. Менин меймандарым 6га дедим, 6да келип, залга отуруп калышты, мына көрсөң. Кой, байке. Ой, бас болбойсуң. Чын элеби? Мо баспайсың, баштамай. Чын элеби? Тур. Айтпадымбы, баштабайсың болот. Жок. Тур, болуп атыр, башта. Кутмандуу кечиңиздер менен, урматтуу айымдар жана мырзалар. Бүгүн бизде аябай жакшы кабар. Анткени кыргыз элинин тарыхында биринчи жолу той ровно 6да башталды. Келиңиздер, кол чабыңыздар. Андан сырткары бүгүнкү биздин конкурстар аябай кызык болот. Конкурстан сырткары биздин тоюбузда тосттор жок болот. Келиңиздер, кол чабып коюңуздар. Жана болсо антрактты биз узун узун кылабыз. Келиңиздер, кол чабыңыздар. Ой, тамада, ой, тамада. Кечип коюңуз, уктап калыптым. Жок, нормально. Той башталды. Жок, нормально, нормально. Кудаларга чалсак, каралдыга жетиптир, азыр 1,5 сааттан келип калат экен. 9дарга барып калат го дейм. Сен шашпай жатып эс алып ал. Макулбу? Ооба, айтып коем мен аны. Сонун түш көргөн. Жалко, что түш болуп калды. Тете жымжыктай калам түшпөйбү? Жок, койгочу. Эй, жаным, мен сага көптөн бери айтайын деп жүргөн бир сөзүм бар болчу да. Үйдөгүлөр кыйнап атат мени үйлөн депчи. Анан эми экөөбүз 5 жылдан бери сүйлөшүп жүрөбүз да. Баш кошуп эле албайлыбы? Эми сен ойлонсоң, азыр эрте эмеспи экөөбүзгө? Эмнеси эрте, жаным, эй? Экөөбүз 5 жылдан бери чогуу жүрөбүз, туурабы? Сен мени сүйөсүң, мен сени сүйөм, туурабы? Анан болду, үйлөнүп алып жашаш керек болуп атпайбы уже, болду да. Жаным, менимче, азыр аябай эле эрте го. Мен еще карьера кура элекмин, карьера курушум керек, окуумду бүтүрүшүм керек, дүйнө кыдырышым керек, мен үй алышым керек, аякты ремонт кылып, машина алып, самодостаточная болуп, анан кийин деле үйлөнсөк жетишебиз да. Үйлөн деп атат. Туурабы, азыр вообще эле эрте. Сен жакшы эле кыз экенсиң. Экөөбүз баш кошуп үйлөнүп эле албайлыбы? Макулсуңбу? Жүр анда, кеттик. Эй, токто, эмне болуп атасың, каяка барып атасың сен? Мен деле макулмун. Сен макул эмесмин дебедиңби? Башында любой кыз ошентип айтат да, кичине ойлонуп, ламаст этип. Эми бияк менен сүйлөшүп койдумбу? Эмне кылайын, сүйлөшүп койсоң? Эмне кылайын анан? Билбейм, өзүң бил эмне кыласың. Кечирип кое, бияк менен. Тез саат. Бул биздин мекендештер иштеп чыккан Кыргызстандагы жарыялардын жаңы кызматы. Тиркемеден сиз өзүңүз каалаган нерсеңизди, кийим, унаа же батир болобу, оңой эле сатып же сатып алсаңыз болот. Ошондой эле өзүңүздүн кызматыңызды сунуштап, жумуш издесеңиз болот. Мисалы, сиз комуз сатып алайын деп атасыз. Жөн гана телефонду алабыз, Тез саат тиркемесине кирип, издөө деген жерге комуз деп жазабыз. Мына, комуз сиздин колуңузда. Тиркемени Play Market жана App Store'дон акысыз жүктөп алыңыз.